2016-жылдан баштап биздин мына жарандар, доллар ипотека алгандар, коммерциялык банк аркылуу алган жарандар өздөрүнүн мына доллар карыздарын толук биздин улуттук валютага алмаштырса болот. Бир айдын ичинде буюрса толук алмаштырып алып, өзүнүн бир топ мамлекеттин атынан сунушталган жеңилдиктерге ээ болот да. Эң негизги принциптери төмөнкү буйруктун принциптери. Биринчиден, ушул программага кире турган жарандарыбыз, албетте, мына Кыргызстандын жарандары болуш керек. Экинчиден, значит, алып аткан, алынган үйлөрү, турак жайлары Кыргызстандын аймагында жайгашыш керек да. Үчүнчүдөн, значит, кредит алган мүнөттөрү 1-июль 2015-жылга чейин болуш керек да. Жана жалпы максималдуу ушул программага кире турган кредиттин суммасы 40 000 долларга чейин болуш керек. 40 000 долларга чейин кредит алынган эмелер, кредиттер ушул программага кирет жана сот териштирүүлөрдөн тышкары болуш керек да. Ушул эң негизги, азыркы сунушталып аткан механизмдин эң негизги принциптери болот.